Акын айткан экен: «Эй, адамзат, алданба дүйнө деген жалганга, сени таштап качат го акыретке барганда», — депчи. Биз ойлогондой өмүр узун эмес да. Бир аксакалдан умра: «Аксакал, канчага чыктыңыз?» «70ке». «Машалла, 70 жылы убактыңыз кандай өтүп кетти?» — дейт. «Ай, балам, бир көзүмдү ачып жумганча өтүп кетти го», — дейт да. Умрага барган мунун 14 күнү кандай өтүп кетет? Мен ушундай бир жамааттын түшүп атканын көрөсүң кайда. Бир карасаң, группада: «Скотч каякта, тараза каякта, замзамды каяктан бересиңер, канчада?» Группада: «Булар кечээ эле келди эле го, азыр кетип». Убакыт учкан, бир паста өтүп кетет да. Ошол убактыңды бирөөнүн кемчилигин карап, мекенин кемчилигин карап, анан бирөөлөрдү карап, арабтарды карап, Африканы карап, анан тигиге мындай базар, анан, конечно, көзүнө, ошол көзүнө таваф кылгандын ордуна базарды таваф кылып таштайт, Кабаны айлангандын ордуна мына саатты айланып таштайт да. Мен айтам: «Эй, урматтуу туугандар, могу жерде сатылып аткан нерсе Кыргызстан Кытайга жакын, эки эсе арзан акта. Бул жакта силерди как турист катары эле кабыл алат. Бул жакта арабтардын баары эле такыба эмес, бул жакта желмогуздары да бар, шүмшүктөрү да бар, башка жактан келгендер дагы бар. Базарды аралатканды токтогула, KFC аралатканды токтогула, ибадат менен алек болуп калгыла. Кечеги күн ал кетти, эртеңки күндө сен келесиңби, келбейсиңби. Эң жакшы берилген мүмкүнчүлүк ушул. Ушул мүмкүнчүлүктөн колдонуп, өзүнүн кемчилигин оңдогонго аракет кылса, ал башканын кемчилигин көрбөйт да».